Агитация мезгилдеринде мен жол салып берем, көпүрө салып берем, тигинтип берем, минтип берем деп, өкмөт жасай турган жумуштарды айтуу менен элдин башын айлантып келген да. Буну эч качан депутат жасай албастыгын кечээ президентибиз дагы так кесе айтты. Депутат эч качан эч кандай көпүрө дагы, жол дагы сала албайт деди. Муну биз эгер чындап ошол өрөөнүңө күйө турган болсо, анда ушундай ишканалар ачылса, анан ошол ишканаларга көмөктөрдү алып барсак, ошол жакта эл жаңылык менен иш алып барса, жакшы болот да. Сиздердин могу аткарып аткан иштериңиздер чындап эле колго алаарлык. Бул эми мына чындап айтканда, Кара Кыргыз автономиялуу облусунун 100 жылдыгына карата деп башталып, бул бир жыл, 1,5 жылдын эле, бир жылдын эле ичи болду да. Анан 25, анан 26-жыл деп дагы мынтип өсүү кете бере турган болсо, мен ойлойм, өнөр жай ишканаларын көрсөткүчү бул жогорку деңгээлге чыгат деп ойлойм. Сиздерге ийгилик, ийгилик, бар болуңуздар. Биздин өлкөгө өнөр жай керек, биздин өлкөгө интрига эмес, биздин өлкөгө саясат эмес, биздин өлкөгө жаңылык керек, жаңылык керек, жаңы жашоо керек деп ойлойм. Рахмат.